Мамлекеттик кызматкерлер баштапкы төлөмү жок ипотекага үй ала баштайт. Ал менин үйүм 2021-2026 программасынын алкагында ишке ашырылат. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчисинин орун басары Урматбек Кокочаровдун айтымында 5 жыл аралыгында 7,5 миң үй бүлө турак жай менен камсыз болот. Бул долбоор август айынан тартып ишке кирет. Обращаясь к народу Кыргызстана, подчеркнул. Бул демилгени президент Садыр Жапаров көтөрдү. Ал калкты үй менен камсыз кылуу эң негизги багыттардын бири экендигин белгиледи. Жаңы программага ылайык ипотекалык насыялоо калк үчүн бир топ жеткиликтүү болот. Бул үчүн атайын механизмдер иштелип чыгып, финансы каражаттар да каралган. Ал программаны ишке ашыруу максатында жакынкы 5-6 жылда мамлекеттик ипотекалык компаниянын турак жай фондун өнүктүрүүгө 30 миллиард сом тартылып, болжол менен 800 миллиард чарчы метр турак жай үй курулат. Бул демилге айлыгы батиракысынан артпаган Кайырбек Туратбеков сыяктуу жаштар үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Ал мамлекеттик кызматкер. Маянасы 8 миңге жетпейт. Булланын кенен басуусуна жана уруктуугандар менен катташууда бир топ түйшүк жаратат. Тапканы күнүмдүк тиричиликтен артпаган соң уялуу кыялы орундалбай келген. Эми аны ишке ашыруу мезгили жетти дейт. 25 жылга 4%дан үстөгү менен турак жай бериле баштайт деген жаңылыкты уккандан бери маанайы жакшы. Анткени үйлүү болуу анын башкы максаты болчу. Канчалык аракет кылбасын башта тапкы сумманы топтоого чамасы жетпеген. Үй алууга дароо чоң суммадагы акчаны топтой албайбыз. Биздин айлыгыбыз жалпыңыздарга маалым болгондой эле чакан өлчөмдө болгондуктан дароо чоң сумманы табуу кыйын. Ошол себептүү бизге аябай эле жеңилдетүү болууда. Бүгүнкү биздин алган акчабыз батирлерде турабыз, көпчүлүгүбүз батирге кетет, баскан турган тамак ашыбызга кетет. Анан баягы коомдук жашообузга, күнүмдүк жашообузга баягы кыйынчылык жаралып калган учурлар болот. Ошондой учурга мисалы дал ушул 4%тик ипотека жолу менен берилген жеңилдетүү бул бизге аябай чоң сүйүнүч алып келди десек жаңылышпайбыз. Аталган программа Кайырбек Туратбеков сыяктуу мамлекеттик кызматкерлердин түйшүгүн жана муктаждыгын жеңилдетет. Баштапкы суммасы жок болгондуктан кардарлар документтерин даярдап кезекке тура берсе болот. Учурда банктар менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Аны 21 жаштан 65 жаш аралыгындагы жарандар алса болот. Убакыттын өтүшү менен айрым чектөөлөр алынып, төлөөгө мүмкүнчүлүк бар мамлекеттик кызматкер эмес катардагы жарандарга да жол ачылат. Мурунку программада арзан турак жай 2015-2020 программасында арыз документтерди жергиликтүү бийлик өкүлдөрү аркылуу алынып жүргөн болсо, бул программанын айырмасы түз электрондук түрдө бере алат. Эң негизги өзгөчөлүктөрүн бири бул кредиттик пайыз мурда 6-8% болуп келсе, бул төлөмдөр 4%га чейин түшүрүлдү. Дагы бир өзгөчөлүк кредиттин мөөнөтү 15 жыл болсо 25 жылга чейин узартылды. Жана кредиттин максималдык суммасы 3 миллион сом болсо, бул 4 миллион сомго немелер батирлердин квадрат метринде бир чектөө коюлган болсо, мындай чектөөлөр алынып коюлду. Бул идея үстүбүздөгү жылдын 5 майында президент Садыр Жапаров тарабынан көтөрүлгөн. Анда калкты арзан баада турак жай менен камсыз кылуу негизги багыттардын бири экендигин баса белгилеген. Өлкөнүн жарандарын арзан турак жай менен камсыз кылуу мамлекеттик саясаттын негизги багыттарынын бири болуп саналат. Учурда турак жай боюнча жаңы мамлекеттик программанын долбоору иштелип чыкты. Анын максаты кыймылсыз мүлккө болгон бааны төмөндөтүү, анын жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу, өлкөнүн бардык аймактарында арзан турак жай курулушунун көлөмүн көбөйтүү. Анализге ылайык, жакынкы 6 жылда 800 миң чарчы метр турак жайдын курулушун каржылоо үчүн мамлекеттик турак жай фондун каржылоого 30 миллиард сом тартылат. Эскерте кетсек, буга чейин өкмөттүн арзан турак жай 2015-2020 программасы иштеп, үстөгү 8% болгон. Анын мөөнөтү 15 жылды камтыган. Жаңы демилге боюнча үстөк баа 4%ды түзүүдө. Айсалкын Нурмат кызы, Жолболду Байсаев, ЛТР, Бишкек.